Kur'an menen sünnöttü uşuga amal kılgandын сообу жана ушу экөөнү бекем кармагандын сообу. Allah Kur'an-ı Kerim'de aytat: "Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lakum zunubakum." Aytqın ey Muhammed, eğer de sizler Allah'ını жақсы көрсөңөр, анда мен артынан ээрчигиле. Allah sizlerdi жақсы көрүп калат, жана силердин күнөөңөрдү кечирет деген аят бар. Туган негизи Kur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala sizlerge barыбызга жашоонун жолдомосу кылып берген. Буну чечмелей турган пайгамбарыбыздын хадиси, сүннөтү. Ошон үчүн китеп Kur'an-ı Kerim'di. Жана пайгамбарыбыз сүннөтүн бекем кармашыбыз керек. Пайгамбарыбыз өзү айткан, экөөнү бекем мен силерге таштап кетип атам, эки нерсени, Allah'ın kitebin, жана өзүмдүн сүннөтүмдү таштап кетип атам. Ким ушуну бекем кармаса, эч качан адашпайт. Эч качан адашпайт. Ма юти'ир расул факат ата Аллах. Ким пайгамбарга баш ийсе, ал чындыгында Аллага баш ийди. Иннама кана каулал муъминин ида ду'у иналлах ва расули лияхкума байнахум ай якулу сами'на ва атa'на ва улайка хумул муфлихун. Имандуулардын сөзү, качан алар Аллахнын элчисине чакырылса, өз ара чечим чыгарыш үчүн алар мындай дейт экен да: сами'на ва атa'на. Мына Аллах Кур'анда айтып атат. İmandуулардын сөзү, мусулмандардын сөзү, улутун, урусун эч айырмасы жок. Иманыңыз барбы? Болду. Ошол адам айта турган сөз ушу болуш керек. Эмне деген сөз? Уктук, баш ийдик. Алла эмнени айтса, биз уктук, ошого баш ийдик. Пайгамбар эмнени айтса саллаллаху алейхи ва саллям, уктук, ошого баш ийдик. Мына бул Кур'ан-ы Карим тугандар, Алла Subhanahu wa Ta'ala буну бизге, сиздерге айтып атканы мына. Мына сахабалар эмне үчүн бүгүнкү күнгө чейин эң улуулар, кыямат күнгө чейин улуулар. Пайгамбарлардан кийинки эле эң улуу жамаат сахабалардын жамааты. Алла дүйнөдө эле алардан ыраазы болгон. Дүйнөдө бейиштин кушкабарлары айтылган. Жараткан Алла Таала алардын кылган иштери, айткан сөздөрүн бизге шарият кылып берип койгон. Жөнөкөй нерсе эмес да. Абу Бакр Сыддык разыйаллаху анху, Умар, Усман, Али разыйаллаху анху, бардыгы сахабалар. Ошолордун бардыгы мынакей ийгиликке жеткени сыры, секрети ушул: сами'на ва атa'на. Уктук, баш ийдик да. Уккандан кийин биринчи кээ бир адамдар бар, укпайт. Экинчиси кээ бир адамдар бар, угат, бирок баш ийбейт, өзүнүн каалаганын кыла берет. Экөө тең туугандар, бул бактысыздыктын белгиси. Ошон үчүн эки ишти кылайлы. Угайлы, андан кийин баш ийели. Уккандан кийин баш ийели, андан аткарайлы.